Мен, ата, ата, жардам бериңизчи, бул балам мага тийишип жатат. Эй, бала, бул эмне кылганы? Күч атасын тааныбайт деп, ар кимге барып алып зулумдук кылмай, жок, жакшы ниетте машыгабыз. Коргонуу, ата мекенди коргоо, үй бүлөнү коргоо максатында гана машыгабыз. Айла жок, эмне кылабыз? Жашоо кинодогудай болсо, пленканы артка түртүп коюп, далай кемчиликти оңдобойт белек. Артыбыздагы косяктарды кулптап, артыңды тазалап кетчи, суранам. Болду. Бул наркобизнеске, наркотиканы таркатууга, наркотиканы колдонууга аёосуз күрөш жана аёосуз согуш жарыялашыбыз керек. Ушул бала кийинки убакта эмне болуп жүрөт, Али? Иним, акыретти унуттура турган жыргалчылыкка караганда Алла Тааламды эстете турган кыйынчылык жакшыраак. Арамга аралашпасаң эле болду, көзүңдү чукуйм. Келиштикпи? Сизди түшүндүм. Дүрмөтүң дагы түгөнө элек экен, э, Али? Бул өтө оор кылмыштарга киргенге байланыштуу 5 жылдан 10 жылга чейин кесилип кетиши мүмкүн. Баарыбыз мыйзам менен жашаганды үйрөнөлү да. Мен сени мыйзам буз деген жокмун, Айба. Эмне анча жаңылып жүрөсүң? Элин ак барып эмне төгүп салдың? Эй, баатыр боло билбесең, өйдөлүп каласың. Баатырлык өмүрдү кыскартпайт. Бирок иллюстрация да керек болчу да, э? Из-за твоей дури! Они просто хотели попробовать. Аркаңда слежка жокпу, э? Буга чейин деле кылган ишибиз менен сыймыктана албайбыз. Жашоого такайыл дагы спрос болду, болду башка. Эркелетип эмне кылабыз? Чабыш керек. Причем жестко кылыш керек. Ата. Али, билесиңби, мени эмне үчүн суур дейт? Мен жанагы жаныбар суур эмесмин. Сендейлердин жанын сууруган суурмун, түшүндүңбү?